Финале, это наш Новый год. Жыл жаңырайын деп калды. Өлкөбүздүн намысын коргоп, өнөр дүйнөсүндөгүлөр өз салымын кошуп келишет. Биздин майрамдык маанайыбызды огош бетер көтөрүп, кыргызстандык «Азия Микс» командасы КВНдин жогорку лигасында мыктылардын мыктысы болуп, чемпион аталды. Албетте, бул жеңиш жаңы жылдын алдында кыргызстандыктар үчүн жагымдуу белек болду. Эми «Азия Микс» тобунун кээ бир оюнчулары мекенине кайтышты. И партер, и балкон. Come on, come on, come on. Жаңы эле Москва шаарынан учуп келген «Азия Микс» тобунун тамашакөйлөрү Марат, Азамат жана Акимди достору, туугандары тосуп алышты. Оюнчулар да кубанычын жашырбай, жеңиштин даамы тууралуу өз сезимдерин билдиришти. Радости всем веселей. Вот так. «А-а-а!» На сцене, да. Вот так было. Онлайн-репортажи писали, что мужики из Азии плачут, и это то место как раз, где они могут поплакать. Шайырдыгы, тапкычтыгы жана өзгөчө тамашалары менен айырмаланган топтун курамы ар түрдүү жана ар бир оюнчунун бул жеңишке кошкон салымы чоң. Мы заканчиваем. Алдыда абдан чоң пландарыбыз бар. Бизден кийинки муундарды тарбиялап, мындан дагы бийик ийгиликтерди багынтканга көмөкчү болобуз деп ойлойм. Здесь лигу КВН «Лото». Өлкөбүздү таанытууда жаштар көп ролду ойноп келет. Алар ар тараптан өз таланттары менен суурулуп, ушул жылы мыкты көрсөткүчтөргө арзышты. Но опять шериф обманет, деньги все заберет. Привет, нищеброды! Приходит Робин Гуд. 2016-жылдын 23-декабры Кыргызстандын жана «Азия Микс» тобунун тарыхында алтын тамгалар менен жазылары шексиз. Албетте, ар бирибизге сыймык, кубаныч тартуулаган «Азия Микске» жаңы жылда ийгиликтерди каалайбыз. Гүлзат Осмонбекова, Адилет Абласов, НТС, «Таң Шоола».